Саламатсыздарбы? Сиздерге мен суроолоруңуздар боюнча жасаган видеороликтериңиздерди, слайдтарыңыздарды Ютубка кантип жүктөөнү көрсөтүп берейин. Мисалы, кадимкидей телефонуңуздарда, мынакей, телефонуңуздарга Ютубка жүктөө слайдтарды. Галереяга киресиздер. Бул жерде кайсыны жүктөйсүңөр? Мисалы, мынаны бассак, жүктөй турган эмеңиздердин астында мындай калем сап, анан кийин WhatsApp чыгып калат. Ошо WhatsAppты бир басасыздар. Бир бассаңыздар, мынандай кайсыга жүктөйсүз? Инстаграмгабы? Мына, мисалы, Ютубка жүктөсөк, Ютубту бир басабыз. Баскандан кийин мынандай бет ачылат сиздерге. Бет ачылгандан кийин астыны, мына, название деген жерди бир басып коебуз. Баскандан кийин эми ошо жүктөй турган слайдыңыздардын темасын жазасыздар. Мисалы, көркөм окуу дейли. Көркөм окуу болду. Эми бул жерде далее ни бир басып коесуз. Астындагы загрузить дегенди бир басып коесуз. Болду, мына, көркөм окуу деп атат. Азыркы жасаган слайдыңыздарды Ютубка жүктөп атасыздар. Өзүңүздөрдүн каналыңыздар болуш керек. Мына, күтө турасыздар. Мынакей, 12% болду. Ошондой күтүп турасыздар. Бул жерде мен жүктөгөн, Ютубка жүктөп, өзүмдүн каналымда, мына, Ютубка жүктөгөн сабактарым. Кайсы сабагымды өтсөм, каалаган сабагымды телевизорго улап өтө берем. Өтө ыңгайлуу. Мына, бир жылдан ашып калды. Ушунча нерсе телефонго батат. Эч кыжаалат болбостон сабактарыңыздарды жасап, слайдтардын түрүн жасап даярдай бериңиздер. Мына, көрдүңүздөрбү, канча канча 200, 300 сабактар да батып кетет бул жерге. Мына, каалаган сабагыңызды өткүңүз келсе, шап этип телевизорго улайсыз дагы, өтө бересиз. Үйдө отуруп сабактарыңыздарды даярдап, кандай ыңгайлуу. Мына, азыр, мына, 20% болду. Ушуну күтө турасыздар. Ошо 100% болгондо эле неме жүктөлүп калат Ютубка. Өзүңүздөр канал ачышыңыздар керек. Кандай сонун! Бул сиздердин кичинекей блокнотуңуздар. 24% болду. Ушинтип жүктөй бересиздер. Ушул эле.